Григориан календары боюнча 21 январдан 21 февральга чейин кытайлыктар жаңы жыл же жаз майрамын белгилешет. Майрам 15 күнгө чейин созулат. Байыркы кытай ишенимдерине ылайык дал ушул күнү жаратылыштын кышкы уйкудан ойгонушу, жаңылануусу болот. Маанилүү күндү отурулай Кыргызстандагы Кытай элчилиги борбордогу жана облустардагы Кытай жарандарынын өкүлдөрүнө Кусейин Карасаев атындагы Бишкек мамлекеттик окуу жайынын негизги кире беришин кызыл чырактар менен шөөкөттөп майрамдык шаң тартуулады. Бүгүн Кытай календары боюнча кытайлыктардын жаңы жылы же жаз майрамын белгилеп жатабыз. Бул майрам ар бир кытайлык үчүн эң улуу майрам. Майрамда адаттагыдай эле алыс жакындан жакындар чогулат. Дасторкон жайып, парад көрүп, сейилдеп жана алдыдагы жыл жакшылыктарды алып келсин деп тилеп өткөрүшөт. Майрамды куттуктап келген министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов акыркы кезде Кытай Кыргызстан ортосундагы ар тараптуу мамилелер өнүгүп жаткандыгын белгиледи. Ушул жаз майрамы менен улуу коңшубуз жалпы Кытай элин чын дилимден куттуктаймын. Акыркы жылдары Кыргыз-Кытай мамилелери эки өлкөнүн жетекчилеринин алдында урматтуу президент Садыр Нургожоевич Жапаров жана урматтуу төрага Си Цзиньпин мырзанын жогорку баскычтарды багындырып, жаңы деңгээлге жеткенин белгилеймин. Биздин мамлекеттердин ортосундагы достук жана ынак коңшулук ар тараптуу мамиле мындан ары дагы өнүгө берет деген терең ишенистемин. Майрам улуттук Кытай ашканасынын көргөзмөлөрү жана мастер-класстар, салттуу Кытай оюндары менен коштолуп, соңунда салткайланган салют атуу менен аяктады. Айжамал Олжобай кызы Бексултан Курманбек уулу, Алатоо 24.